Урматтуу башкы калыс жана уюштуруучу топ Бишкек шаарынын 145 жылына арналган грек-рим жана эркин күрөш боюнча Ленин районунун балдар өспүрүмдөр олимпиадалык резервинин биринчилигине балбандар толугу менен тизилди. Рапорт тапшырган Айткеев Эркин. Атынелер уюштуруу тобу күрөш федерациясы өкүлдөрү бүгүн ушул 145 жылдыкка арналган Ленин районунун олимпиада резервдештин мектебине чоң ырахмат билдиребиз. Өзүңөр билгендей бул турнир быйыл 29 апрелде биздин Бишкек шаарыбыздын 145 жылдыгы болуп ошол 145 жылдыкка арналып ушунча грек-рим күрөш боюнча эркин күрөш боюнча ушунча балбандар катышып атасыңар. Маштыктуучуларга терек талпаган эмгек каалайт элем. Ушул араарда Кудай буюрса келечекте Бишкектин биринчилигин жеңдирет. Республиканын биринчилигин, курама командага кирип, Азия биринчилигин, дүйнө биринчилигин, келечекте олимпиада оюндарында Кыргызстан жерин терең жеңдирет деп ишенебиз. Ошон үчүн талпаган эмгекти сынарлык, жакшы окуучуларды, ата энени, маштыктуучуларды угушуңар керек. Эң үчүнчү жерге күрөш бүгүн жеңишке жетсин. Бүгүнкү мендешти ачык кылып берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, бүгүнкү коноктор, уюштуруу комитети, силерде катышып аткан мына белдешке катышып аткан биздин балдарыбыз. Мен силерди бүгүнкү Ороз айрамыңыздар менен биринчиден куттуктап өтөм. Баарыңыздарга узун өмүр, дел соолук, иштериңизде ийгилик каалайм. Анан мына бүгүн аябай чоң мелдеш өтүп атат, мына Кудайдын улуу күнүндө ушул жерде турган мына биздин жаш балбандарыбызга каалоо тилегим. Ушул эң биринчиден илимдүү билимдүү болуп кыргыздын желегин желбиретип көтөргөн жакшы кыйын балбандардан болсун, дүйнөнүн чемпиондору болсун, олимпиадалык оюндардын чемпиону болсун. Мына биздин атактуу балбандарыбыз азыр агаларыңар ушул Ак жол Махмудов, Жоломан Шаршенбеков, Эрназар Акматалиевде болгон дүйнөнү дүңгүрөткөн балбандардан болуңуздар. Анан бүгүн да бир аябай жакшы бир чоң миссия болуп турат. Мына биздин байтебибиз Зайыр Бекович бул жерде Кулматов арайбыз. Мына эл аралык класстагы эң кыйын алыстардын бири болду агайыбыз. Агай эми сизди бүгүн эми мындай ардактуу узатууга атап мына мындай чоң мелдешти ушул жерде ушул мектепте 30 жылдан бери эмгектендиңиз. Ушул мектепти түздөп карасаңыз мына кандай деген чемпиондор чыкты ошол жерден. Жанагы олимпиадалык призерлор Канат Бегалиев, Берке Түмөнбаев, Базар Куруев, олимпиадалык оюндардын призерлору ушул сиздин мектептен чыккан. Мен ойлоп отурум, кийинки мына сиздин наставнигиңиз тиги окуучуңуз мына Акматов. Мен ойлоп отурум, сиздин жолуңузду жолдоп бул жерден дагы бир жакшы иштеп ошо балбандарыбызды көбүрөөк чыгарсын дишиңизге чоң ийгилик каалайм. Азыр деле жардам берип ушул жерде отуруп иштеп атасыз. Өмүрүңүз узун болсун. Анан федерациянын атынан ардак грамота менен сыйлап коюуга уруксат этиңиздер. Самырлан ден соолук, азыр деле күнүгүштүз жардам берип турат. Мына сиздин артыңыздан калыстар өсүп келатат. Азизбаев, Айбек Акматов дагы мына жакын деле азиялык чемпионаттардан чыгып кетип атат. Мен ойлоп атам, ошолорда сиздин деңгээлиңизге жетип олимпиадалык оюндарда дагы чыгып кетсин, ошо калыс болушсун. Сизге чоң рахмат. Иштериңизге ийгилик. Бүгүнкү биздин
мектептин биринчилигине келип бергендерге силерге чоң рахмат. Мындагы департаменттин директоруна Жомарт Жылкычевичке да салам кошкондо чоң рахмат. Федерация, күрөш федерациясынын президентине мен токтомом өтүшкө да, ушул күрөшкө салам кошкондо чоң рахмат. Силерге баарыңызга ийгилик, ден соолук. Анан Кошкор Зайырбекович, мынакы бизден дагы мен токтомом өтүп жакшы сөздөрдү айтып кетти. Бүт калоо тилектер баары кабыл болсун, ден соолукта болуңуз, аман эсен болуңуз. Үй бүлөңүздөр менен баарыңыздарды орозо айтмаңыздар менен. Рахмат. Агай, сизге ден соолук, ишиңизде ийгилик болсун. Ар дайым эле ушу Мелис Токтомамбетович айтып кеткендей, ушу кийинки күндөрү дагы көптөгөн салымыңызды кошуп, ушу калыстарга жардам берип, Дээрин районунан көптөгөн балбандар чыккан, олимпиаданын мирдин балбандары чыккан, сизге окшоп мынага ушу Айбек да башка калыстар ушу сиздин аттыңыздан кете берсин. Сизге ден соолук, ишиңизде ийгилик болсун, кыргыз элибизде тынчтык болсун. Балбандар, күчтүүңөр уткула, калыстарга калыстыкты каалайбыз. Bugün çok mayram olup durat. Mayram degen şu bir Bişkek şehrinin bir mektebinin önüne endeşine bırakınca katışıldılar gelip şunca yaş balbandan katışıldılar. İlgeri Koçkorbek Zayırbek'in üçümüz dağı şu güreşli başlığım geçti. Akçata olmayı. Kıyım bol kurban geçti, bunca çavuşu mesele. Kırgızstan'da aram bana, Kırgızstan'ın Respublikal Çempiyonatı'nın aram sorbaş kemçilik. Buna hazır olsa, bir bekle uçunca vallarına öz kurba taş. Oşunlukta bana bugün, ait mayram eder, mayramımızdan kut olup, geleceğimizden gel olup, Allah köp köp alban alban genişlerine yetişsinizde. Koçkorbek Zayırbek Kışkayışı, salamatçılık, amançılık, gel sol, üyübülerlik bakıp davayı kalaymın. Koçkorbek Zayırbek Kışmayan 4 yıllar boyu çoğu işleşik, çoğu cürük, bilgi terbiyel yapmakken. Bizce yetkililerin çoğu, hidratı da çoğu işleştik. 3 çoğu olimpiyadanın da sudyası oldu. Bu çoğu mınakke baldar, bizim baldarın buna göz ortasına, şunday çoğu çoğu balvan, şunday çoğun ağaylardın sevimli bol oturgan jakşılıktarga jete berdiңизге. Sizge üybülen vakit talay da kutuktaymın, salamatta olunuz dayımın. Ben senin bayrağın almadım gönül.